Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга мына ушул орлов менен дончактын аргыны чыгат. Атасы дончак, энеси орловский бээ экен. Өспүрүм, достор, азыр аксыда турат. Бою башы да аябай жакшы. Буюрса, мына жазга 1 жашка чыгып атыр. Үч бутак: эки арканкы, бир алдыңкы буту. Жеп ичкендери ал жагы дагы жакшы, достор, эч кандай айыптар жок тайда. Буюрса, көкүрөктү да көрсөңөр болот, буттары таза, туяктары гана бир аз өсүп калыптыр. Негизи эч бир жеринде айып жок тайдын, достор. Азыр турган жери Аксыда, доставкалар болот. Мунарбек, тайдын баасын айтып коеюн. 135 000, кеми бар. 135 000, кеми бар экен, достор. Кемин сурайсыңар, номерлерге байланышып, алыс жакын доставкаларда сүйлөшөсүңөр, достор. Алды жагынан көрүнүшү: тайдын эч бир жеринде айып жок, достор. Сыны башы баары өзүнө жарашыктуу. Кабак баштары дагы жаныбар сонун. Мына, туугандар, сатуудагы тай ушул болду. Анда эмесе мен Мунарбектин номерлерин жазып коем, Мунарбекке байланышка чыга бересиңер, баасын соодалашып, кемин сурап, доставкаларды телефон аркылуу сүйлөшөсүңөр, туугандар.